Salam Radyosu'nda yanılıklar. Саламатсыз бардактуу угарман жана YouTube каналыбыздын көрүүчүсү. Эфирде жаңылыктар түрмөгү аны менен мен Нурпейла Шор кызы тааныштырам. Чек ара аймактарынан 33 айым депутаттыкка талапкер болду. Баткен районунун Самаркандек, Аксай жана Актаты айылдарында айылдык кеңешке 103 талапкер катталды. Анын 33'ü аялдар. Алар аталган 3 айылдык кеңештеги 63 мандатка атсалышат. Бул тууралуу Салам медиага Баткен аймактык шайлоо комиссиясынын төрагасы Бахабидин Айтбаев билдирди. Айтбаевдин маалыматына караганда, аталган аймактын тургундары шайлоого электрондук түрдө катыша алышат. Анткени бул чек ара айыл тургундарынын көпчүлүгү акыркы куралдуу жаңжалдан улам турак жайсыз калгандар. Алардын арасында учурда өлкөнүн ар кайсы аймактарында жашап жаткандары бар. Бул өзгөчөлүк бир гана Баткен районуна тиешелүү. Баткенде 2 урулукка шектелген 24 жаштагы жаран кармалганын облустук милициядан кабарлашты. Маалыматка ылайык, кармалган жаран шаардагы турак үйлөрдүн биринен медициналык аппараттарын уурдоого, аны менен катар дагы башка үйдөн үй буюмдарын жана колдонуп жүргөн ноутбугун уурдоого шектелүүдө. Шектүү жабырлануучулардын бирине 35 миң, экинчисине 50 миң сомдук зыян келтирген. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Баткенде дем алыш күнү 2 аткезчилик фактысы аныкталды. 11 март күнү Баткен районунун аймагында Кыргыз жаранынын башкаруусундагы унаада салмагы 2 тоннаны түзгөн минералдык жер семирткичтери аныкталды. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда жүктөө бажылыктар издөөдөн өткөндүгүн тастыктаган документтери болгон эмес. Аныкталган товардын орточо базар баасы 84 миң сомду түзөт. Ошол эле күнү аталган аймакта Кыргыз жаранынын башкаруусундагы унаанын жүк бөлүгүнөн 1,5 тоннаны түзгөн 30 кап аммиак селитрасы табылган. Жүктүн орточо базар баасы 60 миң сомду түзгөн. Жогорудагы 2 факты боюнча материалдар бажылык териштирүү секторунда каралууда. Разаков шаарын көрктөндүрүүгө 500 миң сом жумшалат. Баткен облусунун аймагында көрктөндүрүү жашылдандыруу иштери башталды. Бул өнөктүктүн жүрүшүндө облус аймагындагы мекеме ишканаларда иштер кызуу жүрүп жатат. Ал эми бул багытта Лейлектин Разаков шаардык мэриясы быйыл көрктөндүрүү иштерине 500 миң сом коротот. Бул тууралуу Салам медиага шаардык мэриянын курулуш коммуналдык суу чарба жана өзгөчө кырдаалдар боюнча башка адиси Шайырбек Жумагулов билдирди. Бизде Разаков шаар мэриясынын бюджетинин эсебинен 500 миң сомго каражат бөлүнгөн да. Кечээ 2 март күнү Разаков шаарынын номер 35 буйругу чыкты. Лейлек райондук мамлекеттик администрациянын буйругунун негизинде иш пландар түзүлүп, бүгүнкү күндө иштер жүрүп атат. Аталган суммага Разаков шаарынын борбордук көчөлөрү жана парктар көрктөндүрүлүп, жашылдандырылат. Лейлекте 100 гектар жерге бадам көчөттөрү отургузулду. Лейлек районунун Мурас айылында Жашыл Мурас улуттук өнөктүгүнүн алкагында 100 гектар жерге бадам көчөттөрү отургузулду. Бул тууралуу облустук бийликтин маалымат кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, аталган өнөктүккө Жогорку кеңештин депутаттары, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, тургундар катышты. Иш-чара концерттик программа жана Лейлек килеминин көргөзмөсү менен жыйынтыкталды. Бул долбоор чек ара айылдарынын социалдык экономикалык абалын жакшыртууга да багытталган деп айтылат маалыматта. Күндүн маанилүү учурлары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.